Ал мине достор, осы бир шаңыракты деп, көптөгөн инсан жардам колунан созуп атыр, көп адам дубада болуп атыр, көп адам каржетте, көп адам азык ауқатта жардам берип атыр. Осы шаңыракты кию үчүн ким кандай ниетте Аллан жолуна садакалан берип аткан болсо, Алла ыраазы болсун, Кудай кааласа силердин Алла Таалам жаннетте сыйласын. Силерди жакшы адамдардын Каралпакта бирге жашап атканына жүздөн кубанычтымын. Энди видео аркылуу көрөсүз, кимдин кандай көмөгү тийип атканын толук видеосун көрсөтүүгө аракет кылабыз. Билесиз бе? Кийди ашы, кийди дышы өмүр деген. Сал нәрсеге қалады күйіл деген. Сыйласқылы болайық, бұл өмірде мәңгі өмір ешкімге де берілмейді. Достор, проектти таныстыратын болсок, жана видеонун башында сүрөтүн көрдүңүз го. Ушу бир жер проход болот, киргенде оң каптал кол болот, чек каптал кухня. Одан кийин сай жүргөндөн кийин оң капталда детский комната болот, дурда мини зал, шеп тарапта үлкен зал болот. Кулласы 5 комната сүрөткө тикеди. И жайдын формасы ушундай даражада сусулуу болуп, силердин аркаңызда көрсөтүүгө, бүтүргө аракет кылабыз. Курметтүү Каргалпакстан халкы, эгерде үйүңүздүн шырайына шырай косууну каалайсызбы? Олай болса, Allair Group Natürji патологуна кабарласын, хамде 10 жыл кепиллиги менен Рамазан айында скидка багалар менен сиздерди Natürji патологлор менен таминлеп беремиз.